Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер, бүгүнкү күнү балдарыбыздын келечеги, жаштарыбыздын келечеги, өлкөбүздүн келечеги коркунучта турат. Эмне үчүн? Анткени парламенттик шайлоого катышып жаткан 16 саясий партиянын ичинен көпчүлүк бөлүгүн түзгөн бийликчил, коррупционер митекурттардын партиялары коомчулукка өздөрүнүн Кыргызстанды өнүктүрүү жөнүндө программасын сунушташпай, карапайым эл менен жолугушуу өткөрүшпөй, каражатка муктаж болуп, турмуш шарты оор карапайым элдин добушун оптом дүңүнөн сатып алып жатышат. Эң өкүнүчтүүсү, ал коррупционердин партиялары бүткүл кыргыз элин акчага баалап, бүткүл кыргызстандыктардын добушун акчага сатып алып, парламентке келебиз деп жанталашып жатышат. Анын баардыгын өзүңүздөр көрүп, өзүңүздөр күбө болуп турасыздар. Мына соңку бир айдын ичинде алар Кыргызстан боюнча 500 000 шайлоочуну бир райондон экинчи районго, бир райондон чоң шаарларга алып келип, номер экинчи коррупциялык ыкма менен кошумча каттоодон өткөрүштү. Ош шаарында 76 шайлоо участогу болсо, мына ошол 76 шайлоо участогунун ар бирине кошумча каттоодон өткөрүп, атуулдарды катташты. Анысы аз келгенсип, 10 шайлоо участогун ачып, аларга дагы 10 000 деген адамдарды кошумча тизме менен каттоодон өткөрүштү. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер, мындай байлыгына таянып, бийлигине таянып, каражатка муктаж болуп турган карапайым атуулдардын укуктарын тебелөө, интеллигенцияны, мугалимдерди, дарыгерлерди кайсыл бир партияга добуш берүүгө мажбурлоо Кыргызстандын соңку тарыхында болгон эмес. Ошондуктан келгиле, бүтүндөй Кыргызстандын элин акчага сатып алып, парламентке келебиз деп жаткан бир ууч коррупционерге каршы бир муштум болуп биригели. Алардан өч ала турган мезгил келди, урматтуу агайын туугандар. Ал абдан оңой: 4-октябрда шайлоо участокторуна келип, номер экинчи катардагы башында Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев турган Мекенчил саясий партиясына добуш бериңиздер. Ошондо гана кыргыз эли жеңишке жетишет, ошондо гана жаңы доор башталат. Урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, бүткүл кыргыз элинин добушун акчага сатып алып, парламентке келебиз деп жанталашып жаткан бир ууч коррупционерге каршы күрөшөлү. Добушубузду сатпайлы, добушубузду сатпайлы, добушубузду сатпайлы, добушубузду сатпайлы, келечекти сатпайлы, келечекти сатпайлы, келечекти сатпайлы. Мекенчил, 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 мекенчил! Добушубузду сатпайлы, добушубузду сатпайлы, добушубузду сатпайлы, добушубузду сатпайлы, келечекти сатпайлы, келечекти сатпайлы, келечекти сатпайлы, келечекти сатпайлы. Мекенчилдер аттандылар, мекендештер тагдырлар. Мекенчилдер аттандылар, мекендештер тагдырлар. Мекенчилдер аттандылар, мекендештер тагдырлар. Кыргызстан деп төгөлүм маңдай терди, кызмат кылгын жөн жүрбө басып жерди. Жанар тоодой тең атылып көкүрөктөр, жалпы журттун бирге куюп акыл кенчи. Манас суккан жүрөктөр бирге согуп, мекенчил эл болууга мезгил келди. Келечекке.